Сегиз, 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 сегиз. Качан абайлы. Ооз катуураак экен. Гунтой деген, чоң ат экен да, бирок урук ала турган ат экен да. Жакшы экен. Кыймыл аракеттери жакшы экен. Мына кара кулун, мына бээ, бээнин баласы экен. Бул кара кулундун атасы ушул экен. Мына алдыңкы буттары аюунун бутуна окшоп ичке карап тойтуп турат экен. Ушул атты бүгүн мен комсомол жалгыз жаңгактан тартып, улуттук спорттун экинчи каналына чыгарып атам. Анда эмесе сиздер видеону толук көрүп, лайктан басып, каналга сөзсүз каттала кетиңиз. Өзүбүздүн тектүү кыргыз жылкыларынан экен бул дагы. Азыр өнөрү, теги боюнча мен бүт маалыматын сиздерге Эламан инимен алып берейин. Ага чейин сиздер аттын баскан турганын байкаңыздар. Жамгыр жакшы жаап атат. Эламан, эми аттын маалыматын берели, иним. Алейкум ассалам. Карим ака, бул төрт асы. Төрт асы, э? Ушу Ажыбек деген акаман алганбыз. Ака, укам алган, Шерзат деген. Сонун аты. Жашы төрт асы. Үйүрүнө жок ака. Кулагын суут көрүп, чалып көрсө болот. Чалып көрсүн. Мен өзүм салып көрө элекмин. Мен 2 жума болуп калды келгениме. Сен Россиядан келдиң, э? Эми минип көрүп атам мен. Жакшы экен. Бастырып, чалып салып көрсө болот. Бул жанагы Талгаттын аттары менен тектешип кетет деп аттыңбы? Талгаттын аты менен бул экөө бир желеде турган. Азыр Талгат менен дагы кече тактап, өзүм сурап, асы неме кылып койгом. Ажыбек деген братандан ошол алып келип, Шайыр аканын акасы Бакыт деген ака. Ошонун атынан үйүрүнөн, желеден чыккан да, алып келген. Ошол ушул бир үйүрдөн чыккан, бир желеден. Эми ушул эле айылдын аты экен да бунун Ооба, түбү. ушул эле айылдын, ушул жерден тумшугун акам чыккан да. Өзүңөрдүн короодон. Ооба, өзүбүздүн короодон. Жакшы экен. Жакшы. Айгыры жакшы чыктыбы? Кулуну жакшы түшөбү? Кулуну жакшы түшөт, кулундары бар ака. Тайлары эми чоң баласы кунан болуп калды да, калте тай. Жакшы экен. Ошо ат алмаштырыш керек, үйүрү көп. Жооп берем. Үйүрү анык деген. Үйүрү анык, видеолору бар. Баарын көрсөтүп турат. Жакшы экен. Азыр дагы оно кара кулун ушунун баласыбы? Кара кулун да ушунун баласы. Ол көрүп, минип көрүп жактырса алсын ака. Буту бол мындай ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу көрүнүп турат ака. Баккан жок, ушу жем баягы бир нерсе жооп берем деп, баягы өзүмө эртең эмне болуп кетсе жооп бере албайм ачыгы. Азаматсың, э. Эламан иним, 11 жыл Москва, канча жыл жүрдүң? 10 жыл 9 ай. 10 жыл 9 ай Москвада жүрдү. Бул дагы көк бөрү сүйүүчүсү. Бул экөөбүз дагы көп жакшы аттарыны тартып сатканбыз. Жакшы, Элеман. Аттын баасы канча? Ака, 400 000 ками бар, ака. Кем болот, э? Кеми болот. Тизеден эле ками бар, сүйлөшөбүз, ака. Жакшы. Кыргызча эле, дыйканча эле. Дыйканча эле, ака. Жакшы. Мен жакындан тартайын анда. Мына көзүн эме кылып алыптыр, ака. Бир көзү баягы шаккан жерге абасып койгон экен абам. Кичине агы кайсы бир жагында. Ушул жагы, оң жагында кичине ак бар экен. Баягы маз сүркөй эме тазалап койдум. Жакшы экен. Ачыгын Бул жагы айтсам. жакшы экен. Ачык сүйлөп, ак айтканың үчүн Кудайым сага ушунча нерселерди берип атат да, иним. Жакшы жетишкендиктериң бар да, билем да аны. Жакшы экен. Мына азуулары. Түшүп эле көрсөтүп берейин, ака. Макул, иним, көрсөтсөң болот. Мына, ака. Рр. А. Азуусу мына. Азуусу чоң экен, эле мына. Ака, үйүргө жаккан, сыны жаккан үчүн эле. Мына аркасын тартып койсоңуз, дагы бир эгер токсо болот аркасына. Узун экен, э, субагай. Аркасында бир эгер токсо болот дагы. Ооба. Жакшы, мына чаткаяктары, санеттери. О, алдыңкы туяктары мында алдына карап эме болуп турат экен. Ошол жагы. Жок эле болбой. Мин. Сен эсиңен чыгып калыптыр, сен ат миниш, элеман. Жүрө берип Москвада карачы. Орус болоюн деп калсын. Ушул экен, э? Ооба. Жакшы. Видеолорун дагы тактап эме кылып берем. Макул. Желеде жүргөн, үйдө жүргөн, желеде турган. Болду, иним. Чала беришет, э? Мен өзүмдүн номеримди кое бересиз. Номеруң Кыргызстанда прямой номеруңду айтып койсоң болот. Кыргызстанда прямой номерим. А беркини WhatsApp'ын коюп коерем. Аз, ака. Бир звонить эле. Көрсөттүбү? Азыр. Бирок чоң ат экен. 996. 996. 507. 507. 170 935. 170 935. He. Ушул номерге чала бересиңер. WhatsApp менен эмеге жазып коюң. WhatsApp'та салат. Кана, бисмилла, алла. Мен ченим бир. Кана, кана. Сен орус болуп калсың. Замат болду. Сегиз, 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 сегиз. Кашан абайлы. Ооз катуураак экен. 10 той деген, чоң ат экен да, бирок урук ала турган ат экен да. Жакшы экен. Кыймыл аракеттери жакшы экен. Бул жакшы бала, бул Эламан. Сол жагыңа да бурчу. Сол жагы. Жакшы экен. Бе, ширпирек кыла бердиң, болду, Эламан. Жетет, иним, жетет. Жакшы. Сурап ала бересиңер. Жакшы эле түшүп берем деп атат. Кыргыз жылкы, чоңу, субагай. Урук ала турган. Ооба. Жакшы.